Мамлекетке чыккынчылык кылды деген шек менен 2 жаран кармалды. Алардын бири саясатталдоочу Марат Казакбаев. Эл үчүн ушундай кадамга барганы белгилүү, көп учурда баягы акчага муктаж болот. Кайрадан шайлоо өткөрүү талабы. Маарага жетпей калган партиялардын мүчөлөрү ачкачылык жарыялашты. Унааларды кайра каттуу жеңилдейби? Өлкөдө улуттук кампания жүргүзүү пландалууда. Бул чара биздин жарандарыбыз үчүн, айдоочуларыбыз үчүн жеңилдик алып келүүгө багытталган. Борбордун жасалгасы дагы бир айкел менен толукталды. Баш калаанын чок ортосунда Бишкек баатырдын эстелиги ачылды. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып, эфирде күн жүрүш маалымат программасы. Саламатсыздарбы? Студияда Акылай Акыналиева. Мамлекетке чыккынчылык кылды деген шек менен 2 жаран кармалды. Алардын бири саясатталдоочу Марат Казакбаев экенин улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет кабарлады. Ал эми экинчи жарандын өздүгү азырынча ачыктала элек. Мамлекеттеги купуялуулукту камтыган маалыматтарды сактоо тартиби тууралуу кабарчыбыз Чолпон Бейшелен кызынын материалында. Мамлекетке чыккынчылык кылууга шектүү катары кармалган 2 адамдын биринин аты жөнү Марат Казакбаев экендигин улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети расмий кабарлады. Мекеменин басма сөз кызматынын маалыматына караганда, алар ыкчам тергөө ишинин натыйжасында табылган далилдердин негизинде 13 апрелде кармалышты. 2021 жылдын 13 апрелинде ыкчам тергөө иш аракеттеринин комплексинин жыйынтыгы боюнча жана чогулган далилдердин негизинде Кыргыз Республикасынын жарандары Марат Казакбаев жана МТ кармалды. УКМК колдонуудагы мыйзамдарды бул кылмышты жасагандыгы үчүн 10 жылга эркиндигинен ажыратуу түрүндө кылмыш жоопкерчилиги каралгандыгы белгилеп кетет. Мында болгон материалдар улуттук коопсуздукка байланыштуу болгондуктан кылмыш иш жашыруун болмокчу. УКМК чыккынчылыкка шектелип кармалган экинчи адамдын аты жөнүн ачыктаган жок жана ал тууралуу МТ деп гана маалымат берди. Териштирүү жазык кодексинин мамлекетке чыккынчылык кылуу деген 307 беренесинин 1 бөлүгүнүн негизинде жүрүп жатат. Бул кабар көпчүлүк саясатталдоочуларды таң калтырып турат. Себеби буга чейин Марат Казакбаев мамлекеттик органдарда иштеген эмес. Ошондуктан купуя маалыматты алууга саясатталдоочунун таптакыр мүмкүнчүлүгү жок. Негизи андай купуя сырлар менен мамлекеттик кызматта жумушка алынмаса, же мурда алынып ошондой купуя сырларды билсе, анда ал киши өз мөөрүн коет да, ошондой купуя сырларды таратпаганга. А эгерде таратса, анда жанагындай берене менен иш козголуп, анан биз билгендей, мисалы Марат Казакбаев көп жылдан бери ошо биздин кандай кесиптеш катары айтканда, андай купуя сыр же мамлекеттик кызматта иштеген эмес. Эгерде иштесе дагы өзүнүн мындай атайын адамдардын тизмеси бар. Купуя сыр мененчи ага дагы кирген эмес болуш керек менин боюнча. А бирок коомчулукта бийликтин саясатын колдоого алган эксперттер менен жогорку бийлик органдары иштеше турганы ачык эле айтылып келет. Кайсы бир учурда аларды жакын тутуп, чайга чакыргандар дагы бар деген кептер жөн жеринен эмес. Бирок буга кайсы гана президент же өкмөт бийликке келбесин, алардын ишине оң баасын берип келген саясатталдоочу Бакыт Бакетаев кошулбайт. Себебин элдин тандоосу менен макул болгону менен түшүндүрөт. Ошол эле кезде кандай гана саясатталдоочу болбосун, купуя маалыматтарды алуу мүмкүнчүлүгү жок дейт ал. Бизде андай жок, биз ошол контенттик анализ жасайбыз. Ошол интернетте ачык маалыматтарды анализдеп, ошонун баарын бири-бирине келиштирип, анан ошонун негизинде биз өзүбүздүн оюбузду айтабыз. Болбосо, мамлекеттик купуя документтерге бизге уруксат жок. Биз ошо эл менен чогултабыз пикирлерин, ошол интернеттеги документтерди, ошо чиновниктер айткан сөздөрүнөн бири-бирине келишпей, ошонун негизинде анализдеп, ошонун негизинде биз только айтабыз. Чындыгында Марат Казакбаев дагы бийликтин саясатына ар дайым оң баасын берип келгендердин катарын толуктайт. Бирок улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетинин мурдагы төрага орун басары Артур Медетбеков мамлекеттик сырды чыгаруу акыркы кездери акча үчүн жасалып калганын айтат. Көпчүлүк учурда мындай ишке билип туруп, моралдык даярдык менен барышат. Эми бул окуядан кийин бир гана саясатталдоочу эмес, анын артынан бир катар чиновниктердин дагы ысымдары аталышы мүмкүн. Мамлекеттик сырды
мамлекеттик кызматта иштебегени менен ошо мамлекеттик деңгээлдеги чиновниктер менен байланышы болушу мүмкүн, жакын арада ал дагы чыгып калышы мүмкүн. Буну баягы укук коргоо органдары купуя сыр деп айтпай турат азырынча. Бирок тергөө иштеринде, аныктоо, тактоо иштеринде дагы буга илешкен адамдар да чыгышы мүмкүн. Бул бирок булардын баары негизинен эл үчүн ушундай кадамга барганы белгилүү. Көп учурда баягы акчага муктаж болот, же болбосо буларга бир компроматериал болуп калат. Негизинен ушул эки принцип менен ушундай бир чыккынчылык деген шектүү иштерге барып калышы мүмкүн. Андыктан коопсуздук жаатындагы серепчи мамлекеттик купуя сыр менен иштеген кызматкерлерди буга кылдаттык менен мамиле кылууга чакырат. Көп айтышы мүмкүн Кыргызстандагы аяктагы мамлекеттик сырда. Бул абдан туура эмес позиция. Ар бир мамлекеттин, даже ар бир үй бүлөнүн өзүнүн купуя сыр болот. Кыргызстан мамлекети акыркы эгемендүүлүктү алгандан бери ошол эле ОДКБ, ШОС, ЭСке кирет. Андан тышкары өзүнүн абдан көптөгөн жаратылыш кен байлыктары, ар кандай мамлекеттер менен дипломатиялык карым катташтары, ошонун баардыгынын ичинде ачык жана жабык маалыматтар болот. Ошолордун маалыматтарына, ошол мен айткан түшүнүктөргө жакынкы жана алыскы мамлекеттердин кызыкчылыгы көп. Кошумчулай кетсек, мамлекетке чыккынчылык кылуу беренеси өтө оор деп саналат. Эгер шектүүлөрдүн күнөөсү далилденсе, алар бери дегенде 10 жылга эркинен ажыратылышы ыктымал. Чолпон Бейшилен кызы Нурболсун Тургуналиев, Нью ТВ. 1 май райондук сотунун судьясы Азирет Медеров мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин саламаттыгынын абалын аныктоо үчүн соттук медициналык экспертиза дайындады. Бул тууралуу Атамбаевдин кеңешчиси Кундуз Жолдубаева билдирди. Анын айтымында Кой Таш окуясы боюнча соттук териштирүү иштери 2019 жылдын август айында экспертиза соңуна чыкканга чейин токтотулган. Жолдубаева ошондой эле бүгүнкү жыйынга соттолуучу Равшан Жээнбеков келбегенин белгиледи. Анын жактоочулары экс-депутат тажылуу вирус жуктуруп алышы мүмкүн деген маалымат беришкен. Ош шаарында ишкер аялды уурдап кеткен 3 жаран кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги кабарлады. Маалыматка ылайык 11 апрелде ички иштер органдарына арыз түшкөн. Анда 10 апрель күнү болжол менен кечки саат 22:00 Ош шаарынын Масалиев көчөсүндө чала тааныш адам жабырлануучуну чакырып, ага күч колдонуп унаага салып кетишкени айтылган. Коркутуп коюуну максат кылышкан белгисиз адамдар аялды Ош Алай унаа жолу менен алып кеткени маалым болгон. Аталган факты кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, жазык кодексинин 170 беренеси адам уурдоо менен сотко чейинки өндүрүш башталган. Алдын ала маалыматтар боюнча жарандар аялды акча өндүрүү максатында уурдашкан. Кармалгандар убактылуу кармоочу жайга киргизилип, учурда иликтөө иштери уланууда. Кийинки аптада Кыргызстандын, Өзбекстандын жана Тажикстандын чектеш облустарынын башчыларынын жолугушуусу өтөт. Бул тууралуу өкмөттүн Баткен облусундагы өкүлчүлүгү кабарлады. Мекеменин маалыматына караганда 23 апрелге мерчемделген 3 тараптуу жолугушуу Өзбекстандын Фергана шаарында өткөнү жатат. Ага Кыргызстандан Баткен облусунун башчысы Өмүрбек Сваналиев баштаган делегация катышат. Кыргызстандын Баткен, Өзбекстандын Фергана жана Тажикстандын Согди облустарынын ишкерлеринин чек ара аймактарын интеграциялоо өнүгүүнүн кепилдиги деген бизнес форум болот. Өнөр жай жана айыл чарба жаатында кызматташтык талкууланат. Шайлоонун жыйынтыгына нааразы болуп, ачкачылык жарыялаган партиялардын өкүлдөрүнүн атайын тигилген чатырын милиция кызматкерлери алып салып, акциянын катышуучуларына айып пул салышты. Добуш берүүнүн баштапкы жыйынтыгы чыккан күндөн бери 10 чакты партия БШК имаратынын алдында митинг өткөрүп келишет. Шайлоо ыплас өттү деп эсептеген партиялар учурдагы жыйынтыкты жокко чыгарып, кайрадан шайлоо өткөрүүнү талап кылышууда. Темага кабарчыбыз Тазагүл Эмилбекова токтолот. Бүгүн баш калаада шайлоонун жыйынтыгына нааразы болгон бир нече партиянын өкүлдөрү БШКнын имаратынын алдында чатыр тегип, ачкачылык жарыялашты. Алар 3 күн күтүшөрүн, бул аралыкта талаптары аткарылбаса, акцияны токтотпой уланта беришерин айтышып, башка партияларды да акцияга кошулууга чакырышты. Ал арада милиция Свердлов районунун аймагында ар кандай аракеттерге тыюу салынгандыгын жүйө келтирип, Борбордук шайлоо комиссиясынын алдында тигилген чатырларды алып салып, 2 жаранга 3000 сомдон айып пул салды. Акцияга чыккандар бул кадамды мыйзамсыз деп баалашууда. Бүгүн мына элди нааразы кылып атасыңар.
эл ансы деле наразы болуп атат. Мына кир шайлоо өттү. Бул шайлоо жалаң акчанын, фальсификациянын, кара пиардын шайлоосу болду. Биз таза ачык шайлоону каалайбыз, талап кылабыз деп чыгып атканда сиздер укугубузду бузуп атасыңар. Эмне үчүн конституция укугубузду бузасыңар? Бул биздин укугубуз. Жергиликтүү кеңештерге шайлоонун жыйынтыгынан нааразы болгон 10 чакты партия добуш берүүнүн баштапкы жыйынтыгы чыккан күндөн бери БШКнын имаратынын алдында митинг өткөрүп келишет. Бүтүн Кыргызстан коммунисттер, ДДК, Тынчтык, КСП, Улуу журт, Бийлик элге, Жашылдар партиясынын ондогон тарапкерлери өнөктүктө бир катар одоно мыйзам бузуулар болду деген негизде башкаладагы добуш берүүлөрдүн жыйынтыгын жокко чыгарууну талап кылышууда. Bizde неравные права болуп атат да. Bir партия 15 миллион сом коротуп атат, bir партия 300 миң сом. Бул уже туура эмес башынанчы. Ар бир партиянын тең возможностьтар болуш керек. Ошол биздин избирательный система. Избирательный система туура эмес. Анан мына жакында жогорку кеңеш келет. Анын да системасы ошондой. Бирок аякта уже канча миллион, миллиард сом кетирилет. Ошол туура эмес. Государство ар бир партияга определенный сумманы канча өзүлөрү изилдеп чыгарсын, 200 миң сом болобу, 500 миң сом болобу, анан партияга тең бөлүп, анан 1 сом ашыкча чыгарбаш керек. Кыргызстан социалистик партиясынын өкүлү Нурбек Жоробеков алардын партиясы ачкачылык акциясына кошулбоо чечимин кабыл алганын билдирди. Бирок жеке өзү активист катары шайлоонун жыйынтыгына нааразы тараптарды колдойт жана ачкачылык акциясына катышууда. Нам непонятно, как так может быть. Өзүңүздөр көргөндөй чатырыбызды биздин каршылыгыбызга карабай мыйзамсыз алып коюшту. Бул боюнча сотко кайрылабыз. Акциябыз 3 күн болот. Бизди угушпайт экен. Ошондуктан ушундай жолдорго барууга аргасызбыз. Канааттандырарлык жооп алмайынча суу да ичпейбиз. Буга чейин 12 апрелде Ош шаарында да шаардык кеңешке атсалышкан 6 партия шайлоонун жүрүшүнө жана жыйынтыгына нааразы болуп, президентке кайрылуу жолдошкон. Улуттар биримдиги, ишеним, Улуу журт, Республика, Бир бол жана бүтүн Кыргызстан саясий партиялары шайлоо ыплас өттү деп эсептешет. Ошондой эле таласта шайлоодо маарага жетпей калган Айкөл, Ата журт Кыргызстан, Улуу журт жана социал-демократ саясий партиялары да добуш берүүнүн жыйынтыгын жокко чыгарууну талап кылып чыкты. Тазагүл Эмилбекова, Улукбек Сулайманов, Нью ТВ. Ал арада Бишкектин Свердлов райондук соту борбордук шайлоо комиссиясынын алдында митинг өткөрүп, ачкачылык жарыялоого тыюу салганы кабарланды. Бул тууралуу Коммунисттер партиясынын төрагасы Исхак Масалиев Фейсбуктагы баракчасына жазды. Ошондой эле ал соттун чечиминин көчүрмөсүн жарыялады. Анын маалыматына караганда, сот мындай чечимди район акимчилигинин арызынын негизинде чыгарган. Чечим нааразы партиянын өкүлдөрүнө берилген. Автоунааларды кайра каттоо боюнча улуттук компания жүргүзүү сунушталууда. Юстиция министрлиги буга тийиштүү токтом долбоорун коомдук талкууга чыгарды. Документ унаа ээлерине жеңилдик берүү үчүн иштелип чыккан. Ал эми айдоочулар мында сезилерлик деле жардам болбой турганын белгилешүүдө. Теманы Айпери Самат кызы улантат. Транспорттарды каттоо жана кайра каттоо боюнча иш алып барган унаа мамлекеттик ишканасынын Бишкек шаардык бөлүмүнө күнүнө орто эсеп менен 500га чейин жаран кайрылат. Автоунааны ошол адамдык экенин далилдеген документти номерди алуу үчүн тийиштүү төлөмдөрдү төлөшөт. Тийиштүү төлөмдөр булар эгерде автоунаасынын биринчи жолу каттоого коюп атса, ошол унаанын өзүнүн бар баасынын 5%-ын төлөйт. Эгерде кайра каттоодон өтүп атса, анда ошол унаанын 0,3%-ын биздин кассаларга төлөшөт. Андан тышкары булар биздин мамлекеттик унаа мекемесинин услугалары бар, ошолорго да төлөйт. И госномер, техпаспортко төлөшөт. Каражат унаанын кыймылдаткычынын көлөмүнө чыккан жылына жараша эсептелет. Аны каалоочулар унаа мамлекеттик мекемесинин сайтындагы тарифтик торчодон санап алса болот. Мисалы, кыймылдаткычы 3000 куб метр 2010 жылкы темир тулпарды кайра каттоо 750 сомго барат. 1-июндан баштап жаңы жылга чейин унааларды жеңилдетилген шартта каттоого мүмкүнчүлүк түзүлүүдө. Бул боюнча Юстиция министрлиги токтом долбоорун даярдаган. Улуттук компанияны өткөрүп атабыз.
0,3% процент сборду биздин жарандарыбызды бошотуп атабыз. Бул чара биздин жарандарыбыз үчүн, айдоочуларыбыз үчүн жеңилдик алып келүүгө багытталган. Ошондуктан тиешелүү өкмөттүн долбоорун дайындап чыктык. Ушул кайрадан каттоо, башкача айтканда перерегистрация процедурасы ушул сбордон бошотулат. Атылган министрлик 2019 жылы ушундай процедуранын натыйжасында бюджетке 373 миллион сом түшкөнүн билдирген. Былтыр бул көрсөткүч 94 миллион сом болгон. Мекеме быйылкы жылга анализ жүргүзүп, кайра каттоо боюнча операциянын көлөмү 15%ды түзүп, казынага 106 миллион сом түшөрүн белгилеп жатат. Эгер автоунааны кайра каттоо боюнча жыйымды алып салса, бюджетке 110 миллион сом акча түшпөй калат. Ошондуктан автоунааны кайра каттаткандардан 1-июндан 31 декабрга чейин гана акча албай туруу сунушталууда. Я согласен, это нужная мера и нужно вводить. Мне кажется, на данном условии, на данном этапе скидка должна была быть, наверное, пониже. Бирок ал унаанын услугасы арзан экен, 400-500 сом мен билишим боюнча. Калганы калып атпайбы? Налог калып атат, номер калып атат, техпаспорт калып атат. Мындай айтканда бул бирөөнү алып туруп, бирөөнүн айырмасы жок деле сезилет да. Коопсуз шаар долбоору иштегенден бери жол эрежесин бузганы үчүн айыппулдардын дүмүрчөк унааны башкарып жүргөн адамга эмес, мурдагы ээсине бара бериши нааразычылыктарды жаратууда. Темир тулпарды ишеним кат менен айдап жүргөн жарандарда ушул сыяктуу маселелер көп жаралып келет. Айпери Самат кызы, Алтынбек Саакиев, Нью ТВ. 143 миң тонна колдонулган жана жарактан чыккан автоунаа номурлары темир тезек катары 11 миллион 920 миң сомго сатылды. Бул тууралуу мамлекеттик каттоо кызматынан кабарлашты. Маалыматка караганда бүгүн 14 апрелде колдонулган жана жарактан чыккан мамлекеттик белгилерди сатуу боюнча аукцион болуп өттү. Аны мамлекеттик каттоо кызматынын алдындагы унаа ишканасы уюштурган. Аукциондун жыйынтыгында 143 миң 280 килограмм болгон темир тезек 12 миллион сомго сатылды деп айтылат маалыматта. Унаа ишканасынын жетекчисинин орун басары Бакыт Шералиевдин айтымында 2018 жылдан бери кампаларга салмагы 143 тонналык утилизацияланган автономурлар толуп калган. Түшкөн каражат мамлекеттик бюджетке которулат. Акыркы бир сутка ичинде өлкөдө COVID-19 илдетинен дагы 2 киши каза болду. Таажылуу вируска каршы күрөш боюнча республикалык штаб билдиргендей, алардын экөө тең Бишкектеги ооруканада жаткан. Ушуну менен өлкөдө таажылуу вирус пандемиясы башталган 2020 жылдын март айынан бери андан каза болгондор 1534кө жетти. 14 апрелге карата республика боюнча вирус дагы 240 кишиден табылып, сентябрдан берки эң көп көрсөткүч болду. Пандемияда илдетти жугузуп алгандар 90.839, айыккандар 86.313 кишини түздү. Бир күн аралыгында 161 бейтап айыкты. Ушу тапта стационарларда оору менен алышып жаткан 968 бейтаптын 25-нин абалы канааттандырарлык, 675 орто оор, 228 оор, 40 киши өтө оор абалда. Үй шартында дарылангандар 1058ге жетти. Кыргызстанга таажылуу вируска каршы Спутник V вакцинасынын алгачкы 30 миң дозасы жакын арада келмей болгонун саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бейшеналиевге таянып, жергиликтүү маалымат каражаттары жазды. Министрдин айтымында Орусиянын Спутник V вакцинасынын 1 миллион дозасына арыз берилген, анын 30 миңи жактырылды. 30 миң вакцина 15 миң адамды эмдөөгө жетет. Өлкөдө аталган илдетке каршы эмдөө 29 мартта Кытайдын Sinopharm вакцинасы менен башталган. 75 миң адамга эсептелген 150 миң доза вакцина Кыргызстанга 19 мартта келген. Өлкөнүн бардык аймактарында убактылуу эмдөө жайлары ачылды. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги билдирди. Учурда вакцинаны медиктер, мугалимдер жана күч түзүмдөрүнүн кызматкерлери алууда. Эмдөө пункттары аймактык оорукана, үй бүлөлүк дарыгерлер борборлорунун базасында ачылганы айтылды. Алсак Чүй облусунда 8, Бишкек шаарында 7, Ош шаарында 2, Ысык Көл облусунда 2, Жалал Абад облусунда 5, Ош облусунда 8, Нарында 5, Таласта 2, ал эми Баткен облусунда 1 жерде ачылган.
Борбордун жасалгасы дагы бир айкел менен толукталды. Ордо каланын чок ортосунда 18-кылымда жашаган тарыхый инсандын эстелиги ачылды. Ал кыргыздын Солто уруусунан чыккан Бишкек Баатыр. Иш-чаранын катышуучулары анын басып өткөн жолун, кыргыз элинин душмандарына каршы күрөшүн белгилеп өтүштү. Теманы Айпери Самат кызы улантат. Туу бузар. Санжыралык маалыматтарда мына ушундай аталган Бишкек Генин уулу жөн жерден баатыр болуп калган эмес. Ал кыргыз элинин душмандары көтөргөн тууну жыгып аларга каттуу сок куруп келген. Бул өзү калмак сүргүнүндө кыргыздар түштүккө көчүп, ошол жерде Алабука жаңы жер өрөөнүндө, жаңы Алабука районунда, Аксы районунда ошол аймакта төрөлүп, кийин бул жакка келгенде калмактардын акыркы жанакы бул жерди тазалоодогу чоң күрөштөргө катышкан, анан казактар менен Абдулай хан менен согуштарга катышкан Туу Бузар деген атка белгилүү инсан болгон. 18-кылымда жашаган Бишкек Баатыр Жибек жолу проспектисиндеги мурдагы Ысык көл театры, азыркы чоң мечиттин тегерегинде отурукташып дыйканчылык кылган. Улуу Жибек жолунан ары бери өткөн адамдарга жардам берип келген. Кийин ошол жерге сөөгү коюлуп, күмбөзү коюлган. Бирок Баатырдын айкели ал жерге эмес, Эркиндик жана Чүй көчөлөрүнүн кесилишине тургузулду. Өкмөт ал жерге мечит болот дешип, мечит болот ал жер деп. Ошондуктан ал жерге коюлбай калды. Ал тургай биз күмбөздү 1958-жылы Койбагаров председатель райисполкома горисполкому болуп турганда, Фрунзе шаарынын горисполкому болуп турганда трактор менен түртүрүп чыгышкан күмбөздү. Ошол күмбөздү түртүрүп чыган жерге күмбөзүн кайта салып бер десек да салбай койбоду булар. Биз ошон аларга таарынабанда бияктан жер бересиңер. Мэрияга биз официалдуу түрдө кат жазганбыз. Кат жазып, Бишкек шаарынын атынан болгондон кийин Бишкектин эстелиги шаардын борборунда болуш керек. Биринчи скульптурасында кыргыз эл сүрөтчүсү академик Турганбай Садыков тартып берген атка минген баатыр болчу. Эстеликтин ары жагында дагы ат үстүндөгү манастын айкели орун алгандыктан Бишкек Баатырдын жөн эле турган эстелиги коюлду. Колодон жасалган айкелдин бийиктиги 3,5 метр. Аны жасоо үчүн 2 жыл мурда кала бийлиги сынак жарыялап, 30 скульптордун арасынан Адил Сейталиев сорулуп чыккан. Сүрөттөрү жок, бирок образ деген упактардын айтканы боюнча, историктердин айтканы боюнча ошондо собирательный образ болгон да. Жакшылап карап көрсөңөр, бул шаардын макети да, бул үйлөр, биздин Бишкек шаарындагы үйлөр, кээ бир үйлөрдө реалистический да, мындай таанысы болот. Дворец спорта же дагы бир имараттар бар, аны жакшылап караса таанысы болот да. Эстеликти орнотууга 8 миллиондон ашык сом жумшалды. Каражатты Бишкек Баатыр коомдук бирикмеси марафондо чогулткан. Иш-чара борбордун тарыхындагы маанилүү окуя болуп кала берет. Ага Бишкек Баатырдын тууганы Тургунали Арипов дагы катышты. Учурдан пайдаланып, шаардын мэринен, маданият министринен Бишкек шаарынын тарыхый маданий эстеликтерине көңүл буруп, кам көрүүнү өтүнөмүн. Бүгүн болсо шаарыбыздын жасалгасы дагы бир эстелик, Бишкек Баатырдын эстелиги менен толукталып жатат. Барыңыздарды ушул маанилүү окуя менен куттуктаймын. Кут болсун, шаарыбыз өнүгүп өсө берсин, элибизде, мамлекетибизде тынччылык, токчулук болсун. Бишкек Баатырдын айкелин коюу аракети былтыр июнь айында башталып, ачылышы эгемендик күнүнө пландалган. Бирок пандемиядан улам курулуш иштери өз убагында бүтпөй калган болчу. Айпери Самат кызы, Алтынбек Саакиев, Нью ТВ. Сиздер ушул сааттарга алынган жаңылыктар түрмөгү менен тааныштыңыздар. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.